Көлбаевди ким аткан, кимдин буйругу менен өлтүрүлгөн деген суроолор ачык бойдон турат. Көп кыңыр иштер азыр чыгып жатпайбы? Анын сыңарындай камчы Көлбаевди атып өлтүрүү кандайча болгону ачыкталабы? Ким команда берген? Операция кандайча ишке ашкан? Күбөлөр арбында. Кыргызстандагы резонанстуу окуядан кийин мезгили келди окшойт. Кылмыш иштин чоо жайына баа берилеби? Камчы Көлбаевди камаса болмок, аны атып салууга кайсы мыйзам жол бермек? Бул боюнча да көмүскөдө компроматтар кайнап калса, коомчулукка маалымдалабы? Эл чындыкты билүүсү абзел. Булак Арба KG. Эки жолу операция болгон Бекболот Талгарбеков абакта кантип жатты экен? 75 аксакалдын колу коюлган кат боюнча коомдук ишмер Бекболот Талгарбеков камакка алынган. Аны менен кошо Эмилбек Узакбаев, Курманбек Тыйканбаев, Алы Карашев жана Курсан Асанов бар. Алар президенттик шайлоонун өтө турган убагын сунушташып, саясий билдирүү жасашкан. Эл арасында талкуу жаралып, ар кандай жоромолдорго жол берилген эле. Эми бул жагын талдай берсе сөз көп. Биздин кеп кыла турган темабыз такыр башка. Мындайча айтканда, боорукерлик жана адамгерчиликтин алкагында. Айталы, экс-министр Бекболот Талгарбеков өткөн жылы 2 рет операция жасаткан. Ден соолугу солгундап жүргөнү рас. Көп өтпөй биреги кайрылуу ишине аралашып камалып кетти. Оору кеселинен кийин 71 жаштагы аксакалдын түрмөдөгү абалын айтпасак деле түшүнүктүү да. Бирок Бекболот Талгарбеков табиятынан бекем мүнөздүү, айтканынан кайтпаганы бар. Башкалардай арызданбайт, башка түшкөн жазмышына чыдап жатса керек. Эске салсак, Алмазбек Атамбаевдин бийлиги учурунда Бекболот Талгарбеков курч пикир айткан оппозиционер саясатчы болчу. А кездеги бийликке каршылык көрсөткөн үчүн камакка алынып, 3 жыл түрмөдө отурган. Террористтер менен кошо камаса да сынбаганы белгилүү. Булак Арба KG. Депутат Медералиев менен талашып тартышаардан мурда деңгээлиңди билишиң керек. Парламентте улам эле Улукбек Карыбеков майда сөзгө алдырып, Медералиев менен айтышып, тил кайрып сөздү көбөйтүп жүрбөдүбү? Спикер элдештирсе да болбой кайрадан күнгөн адатына салып ажылдап жатты. Натыйжада коомчулуктун баа берүүсүнөн алганда көпчүлүк катмар Медералиевди колдошуп, ал кагандар арбыды. Себеби ал мыйзамдын тилин билген тасыккан юрист экен. Анан калса сөздү ырааты менен сүйлөп, туура түшүндүрүүгө аракет кылса деле, Улукбек кыйкым издеп уруш чыгарууга жүткүнө бергени аброй алып келген жок. Кандай гана диалог, дискуссия болбосун, ар ким өз ордун билип, чийимден чыкпай, ыгы менен ой таштаса, омоктусу бааланат да. Андыктан депутат Медералиевке каршы чыккандар, талашып тартышкандар баары бир уят болуп калышары кадексиз тура. А Улукбек Карыбеков дагы өсүш керек, эгер аң сезим жетсе. Булак Арба KG. Мандатын тапшырган Курманкул Зулушев 75 аксакалдын юристи болгонбу? Сыртынан караганда жылкы теппей, жылаан чакпай дегендей эле көрүнүш, бирок көшөк артында такыр башка. Курманкул Зулушев себебин түшүндүрбөй эле мандатын тапшырып баса берди. Бул прокурор 75 аксакалдын юристи болгонбу? Алардын активдүүлөрү менен кызматташып, тиешелүү буйруктарды аткарып турганбы? Көздөгөнү жаңы президентти ишке киргизүү беле? Айтор суроолор арбын. Жоопторуна Зулушев үн ката албай мандатын тапшырып, саясаттан четтеп кетти. Котур ташы койнунда катылганбы? Булак Арба KG. Жеңишбек Токторбаевдин мыйзамсыз иштери канча томго сыят? Таң каласыңда, Ош шаарын Жеңишбек Токторбаев башкарып турганда мыйзамсыз курулуштарды жүргүзүп каалашынча калчаптыр. Азыр былыктарынын баары чыгып отурат. Бул боюнча журналист Ыдырыс Исаков ынанымдуу чагылдырып, Токторбаевдин чыныгы жүзүн ачып бериптир. Жыйынтыгында жоопкерчилиги каралабы? Кызыгы, курулуш министри Нурдан Орунтаев түштөн кийин экс-мэрдин мыйзамсыз иштерин саймедирип жатат. Убагында эмнеге айтып бөгөт чарасын койгон эмес. Кыскасы, Жеңишбек Токторбаев Ош мэриясынын бардык тармактарын талкалап, акылга сыйбаган иштерди кылганы ачыкталды го. Ишкерлер зар какшап жүрүшөт. Кызмат абалынан кыянат пайдалануу, коррупция сыяктуу беренелер эми иштейби? Күтө туралы. Булак Арба KG. Мен буга чейинки биринчи видеодо айткандай, Ташиев анын уулу
Таймураз Ташиев, анын Моко Групп компаниясы, анын инилери Казбек жана Шайырбек Ташиевтердин Кыргыз, Өзбек, Азербайжан жоопкерчилиги чектелген компаниясы жана анын жээни Байгазы Матисаковдун Кыргыз петроль ишканасын башкарган Регион Oil компаниялары мамлекетке ошол 4 миллиард 175 миллион долларды түшүрбөстөн урдап кетишкен. Бул мен айтып кетейин дагы бир жолу. Бул бери дегенде 50 мектептин акчасы. 50 мектепке балдар үчүн жашнакай мектеп куруп койсок болот. Мисалы Таластагы Манас районунда 1885-жылы салынган мектеп бар экен. Азырга чейин ошол жаңылана элек. Эмне себептен? Себеп дегенде могу Ташиевке окшогон уруулар 30 жылдан бери урдап келишкен. Ошонун негизинде мамлекетке мектептер салынбай, ооруканалар жетпей, тез жардам муналары жетпейт, ФАП жетпейт, жолдордун бардыгы салынган эмес, бир жерде суу жок. Айтору ушундай маселелер көп. Бул Ташиевтер манипуляция кылып аябай көнүп алыптыр. Мына карапайым элдин башын айлантып, ар кандай саясат кылып, Шайырбек Ташиев бир жетин жесирге үй салып берип, тиги Таймураз Ташиев дагы бир нерсе кылып берип, Камчыбек Ташиев бир жерге спорт комплекс салып берип, айтору ошентип мындай элге меценат катары көрүнүшөт. Бирок булар каражатты мамлекеттен урдап, мамлекеттик бюджетке түшүп, ошолор салып бере тургандай каражаттын ондоп, 20лап сала тургандай акчаны булар урдап кетишет дагы. Анан кичинекей кылып элдин көзүнө мындай чаң чачып коюп, анан аны укмуш блогерлерди жанагы башкаларды алып барып пиар кылышып, өзүнүн телеканалдары аркылуу айтору ушинтип баягы өзүнө бир башкача бир образды жаратып алганда, ошол адамдардын буга чейин маалыматтар чыгып атат. Шайырбек Ташиев 21-жылга чейин депутат болгон келгенде мен интервьюсун көргөм. Бишкекте мен жашай турган үйүм жок, квартира жок. Ошондуктан мен квартирада жашайм деди эле же мамлекеттик квартира батирде жашайм деди, айтор ушундай үй жок болуш экен. Азыр болсо тигил Царское селодо жанагы Орто сай болуш керек, жаңылбасам. Орто сай VIP шаарчасында анын 3,5 миллион долларга бааланган билеген үйү. Ошол видеону дагы азыр тиркеп коем, көрөңүздөр. Андан тышкары ошол Кыргыз петролиум мамлекеттик ишканасын жетектеп турган Ташиевдин бир тууган жени Байгазы Матисаковдун ошол VIP городокто 3,5 миллион долларга баалана турган укмуштуудай бир заборлору бир 3 метр, 4 метрден болгон укмуш бир үйү чыгып атат. Андан тышкары Шайырбек Ташиевдин дагы бир ынтымак жаңгонушунда, бул Царское селонун жанында, ошол жакта килейген бир хан сарайы чыгып атат. Ал дагы жаш бала экен, студент дедиби, жаш эле бала экен. Ал Өмүрбек Ташиев деди окшойт, жаңылбасам. Анын дагы үйү чыгып атат. Бул баягы алардан жашаган мүлктөр эле, алардын минген унаалары, алардын мисалы Шайырбек Ташиевдин тиги 2 миллион долларды бар казиного, Грузияга барып утуруп койгондору, толгон токой маселелери бар. Булар жөнүндө айтып берсең, сөз түгөнбөйт да, сөз түгөнбөйт. Бул Байгазы Матисаков менен ошол Кыргыз нефтегаздан ошо петролиум аркылуу урдалганын буга чейин журналист Болот Темиров дагы айтып чыккан. 4 айда эле 6 миллион доллардай урдап кеткенин айтып чыккан. Ошондон кийин күч түзүмдөрүн жетектеп турган Камчыбек Ташиев буйругу менен Болот Темировдун ошол офиси маски шоу болуп, алардын бардыгын компьютерлердин материалдарын баарын алып кетип, ошондон баштап булардын үстүнөн ар нерсе болуп отуруп, аягында аялы түрмөгө камалып, өзү болсо чет өлкөгө күч менен чыгарылган. Мына ошол окуяны дагы унутпашыбыз керек. Ал дагы ошол маселени иликтеп чыккан болчу. Анан бул жерде өндүрүлгөн жанагы 4 затты бензиндин 2 түрүн, дизель жана мазутту, булар ай-80 деле Кыргызстанга калтырып, калган бардыгын булар алып чет өлкөгө саткандары боюнча дагы маалыматтар чыгып атат. Бул боюнча салык кызматы дагы эгерде маалыматтарды жарыялай турган болсо, алар боюнча дагы сөзсүз түрдө айтып беребиз. Ташиевтердин багы
манипуляция кылуу, акыркы кездерде бир манипуляциясы чыгып атат. Ошол боюнча дагы кийинки видеода айтып берем. Эмесе менин каналыма катталыңыздар, бул Facebook'ка катталыңыздар. 5000 эле адамды кошо алам, ошондуктан катталыңыздар, лайк басыңыздар, башка группаларга бөлүшүңүздөр. Бул видеолорду кеңири элдерге жеткирели Кыргызстандагы урматтуу туугандар. 30 жылдан бери бизди алдап келди, ар кайсы чиновниктер башыбызды айлантып. Ошол нерсени азыр дагы болушун каалабайлы. Булар элдин баарын тиги кичинекей бир 100 миң, 200 миң, 300 миң сом же болбосо бир 20-30 сотук жерди алган жерлерди кишилердин баарын кустуруп, ар нерсе кылып каматып, булар 5 жылдан бери кылып келбедиби Ташиев? Эми булар өздөрү камалып, кусуп, коррупциялык иштерди жасаганы үчүн элдин баарын коррупция менен аябай күрөшкөн киши катары көрүнүп жүргөн Ташиевдин былыктары мына ушинтип чыгып атат. Бул азыр еще чет өлкөдө жатып алып, Кыргызстанда ар нерсени кылабыз, орозодон кийин дагы бирдеме деп ар нерсени кылып атат, былгытып. Буларды мындай Кыргызстанга алып келип камап, кустуруп, жанагы мамлекетке түшпөй калган каражаттардын бардыгын мамлекетке түшүрүп, булар калп эле бир көрүңдү жакшы көрүнүп тиги 2-3 бир нерсе куруп коюп атпайбы? Ошондойлордун бардыгын мамлекет өзүнүн бюджетинен курса болот. Булардын уурулугун дагы да болсо чыгарып, айтып, мамлекеттик органдардан талап кылып, булардын жазалаганга баарыбыз тикебизден тик туруп аракет кылалы, урматтуу туугандар. Ошондуктан бардык жактарга бөлүшүңүздөр. Элдин калың катмарына жетсин. Лайк басыңыз, комментарий жазыңыз. Ошондо элдин калың катмарына жетет. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. 7 канал. Президент Садыр Жапаровдун фондунун эсебинен Баткенге 10 футбол аянтчасы курулат. Бул тууралуу Кыргыз футбол биримдиги билдирет. Маалыматка ылайык, Баткен шаарына 4, Баткен районуна 6 кичи футбол аянтчасы курулат. 15 март күнү президенттин Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Мамыржан Рахимов аталган футбол аянтчалары курула турган жерлерди көрүп чыкты. Футбол талаалары жергиликтүү бийликке катталып, жалпы элге кызмат кылат. Курулуш иштери 2 ай ичинде бүткөрүлүп, пайдаланууга берилет делет маалыматта. Аянтчылар төмөнкү аймактарда курулат. Баткен шаарынын Кызыл Дөң аймактык башкармалыгынын Тамаша жай, Акташ, Чет булак жана Булак башы аймактык башкармалыктарына. Баткен районунун Суу баш айыл аймагынын Бужум айылына, Алтын бешик айыл аймагынын Газ Кыштут айылдарына, Карабак айыл аймагынын Бай Карабак Зардал айылына, Самаркендик айыл аймагынын Жаңыбак айылына, ошондой эле андан кийин да өлкө башчысынын колдоосу менен облустун ар бир айылына футбол аянтчасы куруу иштери улантылат. Булак 7 канал.